Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз санаага салган сакал маселеси. Жогорку кеңеште узун сакал коюп паранжы жамынууга тыюу салуу талкууда деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу Манас улуттук академиясынын вице-президенти Назира Аалы. Назира айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар болуңуз. Мына 2-3 күндөн бери ушу жогорку кеңештин депутаты Шарабаткан Мажитованын коомдук жайларда паранжы жамынып жүрүүгө жана узун сакал коюуга тыюу салуу тууралуу мыйзам долбоору коомчулукта кызуу талкуу жаратты. Азыр ушу азаттыктын жарандар арасында жүргүзгөн сурамжылоосуна бир көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин талкуу өтөлү. Ошо мини юбка чандар тийиш керек, лучше союзканалар жок кылыш керек. Бизде кыргызча ошондой кылып жүрөбүз, айла жок тобуш. Өкмөттү баары башы эс. Тыюу салынсын, керек жок, нормально эле. Сырскы жашоодо жашайсыздар. Неудобно да болсо керек, автобус шалпылдап. Муштурга жок. Что за это нельзя? Это как дело лично каждого, мне кажется. Сложнее распознать человека, немного бредово, что ли. Я так понимаю, это для безопасности, да, было сделано? Да, сейчас же поставили камеры распознавания лиц. Ну, я думаю, можно другие меры предпринять, да? Не вмешиваясь в личное пространство человека. Кыргызстанда 90%, даже канча процент мусульмандар жашайт, да? Ал паранжы кийеби, ал сакал өстүрөбү, ал өзүнүн иши, да? Сакал менен эме тарткыдай кылып, же болбосо, ошо приложенияларды, же болбосо. А какая опасность от таких людей? Я не представляю. Никакой опасности. Все люди нормальны, кто как хочет, так и одевается. Аргимнин өз эркиги бул, кандай бетин жабабы, сакал коюу. Бирок тиги демилгечинин деле сөзү туура, бирок азыр заман ушундай болот да. Эч качан мындай запрет койбош керек. Неге дегенде биз ар бир азыр кыздар чачын кой берип, боёнуп, өзүнүн денесин көрсөтүп жүргөн бул да күнөө дейт да. Каласа кет, каласа кибет, муну биз заставлять эте албайбыз, жана чечтеп да заставлять эте албайбыз да. Ну, 50 на 50, потому что у каждого есть свой этот... Ну, выбор, да. Выбор, да. И поэтому мы не можем, типа, вправе за кого-то решать. Канулюсь? Биз суверенді өркөдө жашайбыз го, ар кимдин өзүнүн ою, ар кимдин өзүнүн чечими деп ойлойм. Ал ар кимдин өз эрки болуш керек. Анан бирок ашыкча эле кете бергенде болбойт. Дин жагындагы жашоодогу закондор дагы бирдей туура кааласа болот. Бул нерсе эми динде болгондон кийин биз мен каршымын деп айта албайм. Өтө тыйымбыз, бирок эле ошол өзүнүн шарттары менен чектөө койсо болот деп ойлойм да. Мына түркүн пикирлери айтылууда, эл баягы экиге бөлүнүп калгандай да. Кээ бирлер демилгени колдоп жатса, айрымдары карамандай эле каршы чыгып жатат да. Анан алгач ушу маселенин баягы юридикалык жагынан алып карасак, бул демилге Кыргыз Республикасынын баш мыйзамына каршы келип калган жокпу? Анткени баягы конституцияга ылайык ар бир жаран кандай кийинип жүрүүнү өзү чечет эмеспи? Ооба, туура айтасыз. Мыйзам жагынан алганда ал саксайган сакалын кой береби же чачын өстүрөбү, ар бир адамдын денеси өзүнүн ал баягы табигый естественный мыйзамдан келип чыккан, ар ким өзү чечет деген баягы маселе бар да. Бул жерде эми маселе башка жагынан болуп атат да. Коомчулукта бизде негизи өзүбүздүн кыргыздын каада салтында сакал коюунун өзүнүн биздин тээ бир кылымдардан бери кардып келип жашап келе жаткан өзүбүздүн салтыбыз бар да. Ал сакалга байланышкан салт өтө чоң. Сакалды кимдер койгон, кандай койгон, кайсыл жаштан баштап койгон, сакалга байланыштуу дагы көп түшүнүктөр бар да. Ошон үчүн сакалды дайыма ар дайым баягы атасы тирүү киши сакал койгон эмес деген дагы эреже бар эл ичинде. Атасы бар киши сакалын койбойт, анан атасынан айрылгандан кийин баягы койсо болот. Анан деги эле сакалын сыйлап, ак сакал, сакал мүрттөнгүр дейт эгер мындай ачуусу келгенде. Демек бул сакалдын дагы өзүнүн сакралитети бар болуп атпайбы? Ошон үчүн бул жерге келгенде маселе биз эч кимге тыюу сала албайбыз. Мыйзам жагынан алып караганда албетте биз табигый мыйзамга биз каршы чыга албайбыз. Ал сакал коебу, бирок маселе бул жагында болуп атат. Кыргыз баласы өзү биз мындай кичине кескин континенталдуу климатта жашагандыктан кичине жана жылуураак жакта жашаган элдерге караганда бизге жанагындай быжыгыр сакал өспөйт. Кыргыз баласына негизи өзү мындай кыргыз баласы көп түктүү келбейт. Анан ошол жаш улгайганда гана баягы сакалы ак сакалын жайкалтып деп жаш улгайган улуу муунга сакал өсүп жарашат да. Анан кыргызга быжыгыр сакал өспөгөндөн кийин чокчойтуп моо жерге көсөнүкүндөй кылып бир мындай чокчойгон жаш балдардын сакал койгону чыны менен
мындай жагымсыз деп айтсак алар таарынат. Бирок мындай бир биздин көзүбүзгө көнүмүш эмес көрүнүш болуп атат да бул нерсе. Жаш эле балдардын жана бетине мындай жарашыктуу болуп тегиз сакал өссө дагы байкалмак эмес. Эчкиникиндей кылып өзү жаш туруп жапжаш баягы жашы 30га келе элек. 30га келе элек, 30га жете элек, 25тен ары жана кыл мурут деп коет. Мырзалар коет, э? Мурут коет. Анан муруттан кийин улгайып 45-50ге жакындап калганда сакалын кое берет, ошол жарашат. Биз кылымдар бою, биздин генотипти ошол сакалга көнгөнбүз. Биздин көзүбүз ошондой сакалга көнгөн. А жанагы түштүк климатта жашаган, күн ысыгыраак жактагы кишине түк көбүрөөк өскөн элдер, ошол семит элдер деп коелучу эми сөздүн ачыгын айтканда. Бизге ислам дини ошол Авраамдан дейли, Ибраимден тараган ислам дини семит элдеринен келе жатат да. Күн жылуу ал жакта абдан деген эртең менен сакалын алса түштөн кийин сапсай өсүп чыгат экен. Анан ал жакта баягы ыңгайына жараша улам улам сакалды алып бербей, баягы эми өскөн сакалды жайкалтып коюп койгон. Аларда табый көрүнүш, ошон үчүн ал сакалга тийбей, алар сакалчан жүргөнү аларга ыңгайлуу. Биздин кыргыз баласынын бетине жанагындай түктүү келбегендиктен, андай сакалды сапсайтып койбой деле койсо болот негизи. Ошон үчүн жанагы эл ичинде эки ажырым пикир болуп, жанагы эчкиникиндей сакал коюп алгандар бул туура эмес. Мен ислам жаатындагы биздин өтө чоң аалымдарыбыздын бири араб тилине Куранды түптүз которгон азырынча жалгыз гана бизде кыргыз тилине арабчадан түптүз которгон түп нускасын которгон Темиралы Кунашев аалымды ушул жерде мен бул сакал боюнча паранжа боюнча сиздердин эфириңиздерге чейин деле бир жыл мурун ошол Куран китебинин бет ачарын жасаганда сурагам. Анткени бул маселе бизде ар дайым түйшөлүп келет. Сакалы барлар сакалы жокторду жаман көрөт, сакалы жоктор сакалы барларды жаман көрөт. Бир жерде отуруп калса баягы кишине мындай пикир келишпестик туура эмес көз караштар болуп эле атат. Аны биз эми жашырганда кандай? Ал коомдо болуп жаткан нерсе болуп атат. Сураганда Куранда сакал жөнүндө эч кандай маселе коюлганда эмес, айтылганда эмес деген кесеп пикирин айтты. Сөз жок эле мусулман баласы саксайтып сакал кой бериши керекпи? Биздин каада салтыбызга туура эмес келип атат. Ушул нерсе бир аз иренжүүнү жаратып атат эл ичинде. Деген соболума Темиралы Кунашев аалым ислам боюнча Куранды азырынча кыргыз тилине арабчадан түз которгон киши ошентип жооп берген. Сакал боюнча Куранда эч кандай маселе маалымат берилген эмес. Хадистерде берилген. Эми ал хадистер боюнча мен аалым эмес, мен билбейм бул жаатты. Ошон үчүн мен сүйлөп эле коеюн, бирок нак Курандын өзүндө сакал боюнча эч кандай айтылган эмес. Демек ал жерде более того Курандын өзүндө мына мен азыр ушул жерден айтсак болот бөлмөлөр деген сүрөсүндө бөлмөлөр деген 49-чу сүрөсүнүн 11-чи жана 13-чү аяттарында биз силерди эл кылып жаратканбыз, биз силерди уруу кылып урук кылып жаратканбыз, эч кимдин бир элди маскаралаганга акысы жок деп жазылып атат. Демек жараткан тарабынан жараткандын берилген тирүү китеби Куран деп билсек, акыркы тирүү китеп, жандуу китеп деп атабыз, э? Бул мындайча айтканда баягы инструкция катары жараткан тарабынан берилген китеп деп биз таанып аткандайын. Жана Сурамжылоодогу бир жигит айтып атат, биз мусулманбыз, 90% биздин элдин деп айтып атпайбы? Демек биз 90%ыбыз мусулман болуп аткандан кийин Куран китебин жараткандын адамзатка берген тирүү китеби деп ал китепти таанып аткандайын. Демек ошол китептин мына бөлмөлөр деген 49-чу сүрөсүнүн жана 11-чи 13-чү аяттарында биз силерди эл кылып урук кылып, демек силер баардыгыңардын элдик өзүнчө эл экениңерди биз бөлөк бөлөк маданияты менен бөлөк бөлөк өзүнүн каада салт ырым жырымы менен эл кылып уруу кылып жараттык деп Куран китепте Кудай Таалабыз биздин элдигибизди, биздин өзүнчө менталыбызды, менталитетибизди тааныган саптарды айтып аткандайын. Демек биздин каада салтыбызда күн эртеле атасы бар жаш жигиттерге сакал коюу биздин каада салтыбызда болбогон көрүнүш буга чейин болуп келгенден кийин демек сакал коюунун кажети жок деген жыйынтык чыгарсак болот. Ошон үчүн бул жерден баягы өзүңөр билесиңер Петр Брадобрей деп баягы айтылуу орустун биринчи Петр бир Европанын эшигин ачып ал жакты көрүп келгенден кийин жапа тырмак элдин сакалын алып
Атургай ошол сакал боюнча указ чыгарып, анан ал указы деген ошол чыгарган указы 50 жыл жарым кылымга чейин жашаган. Анан ал эң кызык баягы бир пункттарды киргизгенде, сакал койгуң келсе анда салык төлөйсүң. Эгер койгуң келип атса. Чиновниктерге салык өтө чоң. Андан карапайым элге салык аябай азайткан, койсоңор кое берге деген дагы бир менимче бир 20-30 рубльдун тегерегинде ошол кездеги түзгөндө сакал коюп жүргүм келеби, анда салык төлө дейт. Эми билбейм, абсурдтун туу чокусуна жетип отурсаң ушинтип, анда сакал койгусу келгендер салык төлөсүн. Эртеңки күндө мына менин ушул сөзүмдү балким айтып ар кандай тыкмалоолорго дуушар болушуңуз мүмкүн. Бирок ошол беш боюнча чукул ошол 50 жылга чейин иштеген Петр Бирдин мыйзамы, анда ошол бүгүнкү күнгө ошону сүйрөп келсек, анда ошондой кылыш керек, анда сакалга салык киргизиш керек. Бирок мындай бир түшүндүрүп айтыш керек. Атат да Куранды жаратып атабызды биздин элдик болуп, өзүнчө эл болуп жаралуубузга жараткан өзү жол ачып берип, тастыктап айтып аткандан кийин биз андан эмне бузушубуз керек? Ошол нерсени көбү билбейт, чала молдо дин бузар дейт. Ар жак бери жактан окуп үйрөнгөн чала молдолор баягы сакалыңарды кое бергиле, бул сүннөт деп айтып коюшат экен. Эми сүннөт дегенибиз ошол биздин акыркы пайгамбарыбыздын кылган иштерин кылса ошол жаратканга жагымдуу деп айтылат экен. Анан сүннөт деген нерсе ал милдеттүү эмес, ал парз эмес. Аны ислам жаатындагы аалымдар абдан жакшы билишет. Ошон үчүн сакал маселесине келгенде эми тамашалап айтсак, сакалга салык киргизип коюп анда кое бериш керек. Бирок жанагы нерсени да эске алышыбыз керек. Антропология деген нерсе бар, климаттык деген нерсе бар. Биз деген кичине мындай кескин климатта жашаган эл болгондуктан биз кичине түктүү келбейбиз. Биздин эл ошондой. Сакал баарына жанагынтип саксайып, быжыгыр болуп өспөйт. Кыргыз баласынын өзү баягы жашы эр ортону 50-дөн өткөндөн кийин сакалдары сапсайып, анан жашынакай ак сакалга сакал жарашат өзү. Анан жанагындай чок чойгон эчки сакал чынын айтканда көп учурда ирээнжитет. Анан ушул жерден дагы айта кетсек, жанагы паранжа боюнча да кеп кылдыңарбы? Назири жазыр, мына сакалды бүтөлү, анан паранжа көтөрөбүз азыр. Мына сакал боюнча сиз салык айтып атасыз да. Ошо мыйзам кабыл алынса, аны баягы аткарбагандарга 2000 сом өлчөмүндө айыппул салынат же баягы 30 күндүк коомдук иштерге тартылат деп атыптыр да. Анан эгерде көрүнүш кайталанса, ошо узун сакалды кое берип кырыкпай, айыппулдун жана жумушка тартуунун мөөнөтү көбөйөт деп атат да. Анан ал арада мынтип Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын аалымдар кеңеши баягы үн катып айтып атат да маселе боюнча. Маселени бул чектөө менен эмес дейт, агартуу аркылуу чечүү керек деген баягы мааниде кайрылуу жолдоду да. Чынында баягы түшүндүрүү иштери менен гана тартипке салса болот беле? Мисалы үчүн ошол эле аалымдар жана даватка чыгып атканда, намазга келип атканда түшүндүрүү иштери менен элечи. Анан мисалы үчүн ошо айыппулдарды салып чектөө болгондо балким кайра артка башкача тескерисинче эффект болбойбу деген суроо болот. Ооба, тескерисинче эффект болот. Канчалык тыюу салган нерсе ошончолук аны бузганга баягы мындай адамдын өзүндө табигый ошондой көрүнүш бар да. Анан бул нерсеге тыюу салгандын өзү кичине туура эмес, кичине эмес, негизи эле туура эмес. Адам дем Кудай Таала өзүнүн ар бир адам өзүнүн денесине өзү ээ. Анан ал кандай кылат? Чачын өстүрөбү, сакалын өстүрөбү, ал өзүнүн жумушу. Чыны менен агартуу иштерин жүргүзүш керек. Өзгөчө ушул дин жаатында чыны менен исламдын негизги китеби болгон Куран китеби, бул чыны менен тирүү китеп, жандуу китеп. Ал жерде өтө эң мыкты нерселер, эң жакшы нерселер, ошол нерселерди биз чыны менен толугу менен аткарсак адамзат аябай эле өнүгүп кетмек. Бирок ошону туура чечмелеп берген эч ким жок болот, атпайбы? Туура чечмелеп бериш керек. Ошол азыр өзүң айтып аткандай ушул сакал маселесинде эле жанагы биздин дин башкармалыгы мындай бир эрежелерди кабыл алыш керек. Ошол эрежелерде так ушул биздин ошол эле Курандын өзүнө ссылка кылыш керек. Курандын өзүндө сакалыңды саксайтып кое бер же сакал маселеси боюнча эч бир маселе кылбагандан кийин бул маселени мына силердин өзүңөргө койдук. Кыргыз элинин каада салтында жана биздин
Ошол дин жаатындагылар калпак кийип жашына кайла чыгып атышыптыбы? Ошол сыяктуу башына чалма кийип чык деген эреже жок да. Ошол сыяктуу биз өзүбүздүн элибизге жарашкан ишараттарды кылалы. Элибизге жаккан ишараттарды кылалы. Элдин жүрөгүн түшүрбөйлү. Элди ирээнжитпейли. Эгерде биз өзүбүз ошол тирүү китептин таралышына, тирүү китеп боюнча жашоого элди үндөйлү десек, момун мусулмандар, анда биз ушул өзүбүздүн элибиздин жинине тийбеген, элибиздин кыжырын келтирбегендей бир эрежелерди кылымдар боюнча келген биздин өзүбүздүн эрежелерибизди сактаганга аракет кылалы. Сакалды мына баланча жаштан баштап койгонго уруксат. Ага чейин момундай сакалыңарды койбой деле койгула. Куран китепте сакал боюнча эч нерсе айтылган жок деген өтө жөнөкөй ушундай бир агартуу иштерин жүргүзсө, алар деген эми баягы жамаат жамаат болуп булардын сөзү өтүмдүү болот. Башка биз айтканга бул светтик эреже менен жашап жаткан биздин сөзүбүзгө караганда булар өздөрүнүн диний аракеттерин жакшы угушат. Ошолор аркылуу баягы мыйзам чыгарып чектөө кылган бул тескери эффекти берет. Ошон үчүн тескерисинче ошол мыйзамдагы жана дин авторитеттерин өзүн чакырып алып сүйлөшүп алар менен бир келишимге келип анан жана жалпы эрежени бүтүндөй Кыргызстандагы диний башкармалыкка баш ийген өлкөлөргө таратыш керек. Эми жанагы паранжа маселесине келсек, эгерде баягы сакал коюу жана ислам динине ылайыктуу сүннөт деп атпайбызбы? Анан жана никап же паранжа бул парт эмес же сүннөт деп да айтылган эмес. Бул тууралуу баягы өз убагында оюн Раматылык Чубагажы Жалилов мындай деп билдирген экен да, азыр баягы кыска ушу архивдик тасманы көрсөк андан суроого өтөйүн. Үйүндө эле ачып хижап кийгенге болобу? Ал үйүндө эле олтурсо көчөгө чыкпасын. Бетин дагы жаап алсын, бирок көчөгө чыкпасын. Үйдө отурсун, көчөгө чыгып семечки чагып ыргытып минтип коюп нары бери баспасын кылактагантип. Үйүндө отурсун андайлар. Өзүнүн ыктыяры бетин жапканы, бирок көчөгө чыкпасын. Аял жанагыда машинесин эме кылып күйөөсү терезин жанагы караңгы кылып ошо жака отургузуп апарып алып келсин бир жака. Адам дүркүтпөсүн ал. Анын укугу кааласа темирден бронжилет кийип алсын башына. Бирок ал көчөгө чыкпасын. Элди коркутпасын. Диндар болом деп отуруп элди чочутпасын. Арабияга барып кие берсин каалашынча. Бирок бизде элди чочутпасын. Ал туура эле иш кылып атат, ал өзүнүн укугу. Бирок ал мусулман да. Мусулманчылыкка жаман келип калбасын. Мен деле көлгө ушинтип келем, велосипедде мындай шорттор кийип алып, тиземи жаап алып туруп, ушундай кепка менен жүргүм келет мен деле. Шарият тыюу салбайт ошол нерсеге. Бирок баягы чубак ажы айнып калыпты, дам салдырып койгула. Шамалдап калган мине деп айтпасын деп чапан кийип жүрөм. Мына диндар болом деп баягы элди коркутуп албаш керектигин гана айткан экен да ал убагындачы. Тарыхка көз чаптырсак, Кыргызда жүзүн жаап жүрүү болгонбу айында? Эми Кыргызда жүзүн жаап жүрүү болгон эмес да. Акыркы жанагы сүрөттөрдү, акыркы сакталып калган сүрөттөрдү, мындан 100 жыл мурунку сүрөттөрдү деле карап көрүп атпайбызбы? Бирок ушул жерден бир нерсени белгилей кетиш керек да. Кыргыз баласы өзү баш атынан бузулган эмес. Тээ уңусунан ураган эмес. Ошол үчүн кээде бир мындай да пикир айтылат да. Динди Кудай Таала жаратканым өзү пендесин сактап калам деп бузулуп бараткан элдерге берет экен да, балдак сыяктуу. Мегиниң, балам, сен мен жараткан эрежелерди бузуп атасың, чектен чыгып баратасың. Сен ошон үчүн бул эрежелерди карман деп балдак оңдонтуп аксап атканга, аксап аткан элге берген деген дагы бир мындай ой пикир бар да. Башынан аксабай түз жолдо уңгусун сактап жакшынакай жүргөн элге эмнеге жанагындай өттө мындай катуу эрежелерди бермек эле? Кыргыз баласы байыртадан малды да туура сойгон, жанагы арам кылбай адал сойгон, канын чыгарганда тиги башка ошол эле семит элдеринин мал сойгонун көрүп үрөйүбүз учкан учурлар болгон да. Маселен биз кыргыз баласы канонически правильно делали жертвоприношенияны, курмандыкка чалуунун
малды союунун канын жашынакай жана мууздап агызып ошол жараткан өзү жана тирүү китеп да кандай айтса ошондой курмандыкты чалган. Ошол маселен ошол эле ошол ыйык китепте сүрөсүндө Нур сүрөсүндө 24-чү 31-чи аятында Нур сүрөсүнүн 31-чи аятында так ошол паранжа жөнүндө кеп болуп атат да. Паранжа жөнүндө кеп ал жерде. Ал жерде жоолук айтылып атат. Жоолук менен дейт, жоолук менен. Башын деп да айтпайт, мойнун, көкрөгүн жаап алсын деп айтып атат. Биз эми мындай да, биз акыл менен айтып калчап түшүнө албаган көп нерселер бар да. Бул биз өзүбүз табдан акылдуу, билерман, даанышман сезе беребиз. Адамзат, пендезат ошондой экен да. Бирок биз акыл менен аңдай албаган башка параллель дүйнөлөр дейбизби, көзүбүз көргөн дүйнөлөр дейбизби? Ошол жактардан келип чыккан, ошол жактардын бир эрежесине эрежесине шайкеш боло тургандай болуш керек. Маселен, индуизмде жанагы сахасрара деп коет эмеспи, бул 7-чи чакра космос менен Кудай Таала менен байланышкан. Ал жанагы кыз келиндер башларды кызыктырыш үчүн чачын ал ошол төбөсүн өйдө жак менен жогору жак менен жогору күч менен байланышып түзө турган ушул төбөсүн жана чокудагы чашону дайыма таза жоолук менен деп атат. Кыргыз баласы, кыргыз аялзаты чыны менен эми азыр биз башка заманда башка доордо жашап атабыз. Төбөсүн жаап келген. Бирок бети эч убакта жабык болгон эмес. Кыргыз аялзаты илгертеден бери канонически туура кийинген. Эч бир динге каршы келбегендей кийинген. Этек жеңиңерди жапкыла деген этек жеңи жабылган. Бирок бетин жапкан эмес. Бетин эмнеге жабат? Бети күйүп калды беле, бетин жапкудай. Кудай Таала жараткан адамды бети менен жаратып аткандан кийин ал Кудай Таала берип аткан бетти эмне үчүн жабыш керек? Эмне себептен жабыш керек? Бетиңди жапканың ал демек бир нерседен уялганыңда. Кыргызда ошол уялуу формасын ошентип айтат. Бети күйүп калды деп айтат. Бети күйүп калды дейт. Бети чыдабай атат кыргыз баласы. Карачы дейт. Бул бетте деген бет деген адам баласынын жакшынакай элди бул ошондой жараткан өзүнүн антропология физиономиясы буну Кудай Таала ошентип жараткандан эмне себептен аны жасалма түрдө жанагындай жабыш керек. Ал жанагы климатка жараша. Муну эми канча жолу айтып деле тажап өтүштү. Ал жак ысык, ал жак кум, жанагындай шамалдар болот. Араб эли, семит эли көчүп конуп бизге окшогон көчмөн эл болгон. Анан ошол кумдан жанагындай жабыш үчүн жанагынтип бет башын жаап алса керек. Бирок ал кыргыз баласына деги эле туура эмес келет. Анан ал арабтын эркектери мисалы дамбал кийип жүрүп атышпайбы жанагындай. Ал ысык климат. Ошол ысык климатка ылайык жеңил дамбалдарды кийип атат. Аны туурап биздин айрым бир диндин секталарына кирип кеткен жигиттерибиз кеп жеңил жанагындай дамбалдарды кийип жүрүп атышат. Бизде деген беш маал намаз окуп улам даат алганын эсепке алганда жана дамбалдар менен сумуктун күнүндө элестеткиле. Ансыз да биздин кыргыздын бүгүнкү күндө саламаттыгы өтө начар болуп атат. Бөйрөгүн алмаштыргандарды көрүп атабыз мына. Экиден бири бөйрөккө деп акча чогултуп атышат. Канча бири диализде жатып атат бөйрөктөн жабыркап. Ошон үчүн жанагындай жеңил желпи дамбалдарды кийип жүргөн биздин кыргыз баласынын кескин континенталдуу тоолуу аймакта жашаган кыргыз баласынын дене жагал деги эле туура келбейт. Ошон үчүн бул жаатта дагы бияктагы дин башкармалыгы ушул кийимге дагы өзүнчө бир эреже киргизиш керек. Куранда паранжа жөнүндө деги эле кеп айтылбаптыр. Мен Темиралы аалымыбыздан бул боюнча бир нече жолу саресеп салып суроо салдым. Ушул сиздерди кызыктырган суроону сурадым. Жок, ошондой мына Нур сүрөсүндө 24-чү сүрө 31-чи аятта жоолук жөнүндө гана айтылыптыр. Болду. А кыргыз аялзаты илгертеден жоолукту салынып келген, элечекти ак элечегин шаңкайтып башына кийип келген, тебетейди кийип келген, бетин эч убакта жапкан эмес, көйнөгү деле ошондой тизеден ылдый болгон. Менимче биз өзүбүздүн өзөктөгү мурунку байыртадан бизди кылымдап биз жоголуп кеткен жокпуз да. Эмне деген тарыхтарды башыбыздан өткөрдүк. Бирок ошол таштак тарыхыбызга талкаланбай күнү бүгүнкүгө чейин аман эсен
Оозубузда, жадыбызда, эсибиз, тилибизде, манасыбыз сайрап, сакталып келгенден кийин, демек биз туура жашаганбыз да. Жараткан өзү бизди ушундай эл болсун деп сактады да. Мына жанагы бөлмө деген сүрөдө 49-да айтылып атпайбы? Биз силерди эл кылып жараттык, уруу кылып жараттык дейт. Демек жогору жактын, демек жараткандын. Бизди өзүнчө эл кылып жаратканга өзүнүн ошонусун айтып аткандан кийин, демек ошондой өзүбүздүн элдигибизди сактаган укугубуз бар экен да, демек жараткан тараптан берилген ушул нерсени молдолор жашынакай эле айтып түшүн деп койсо, мен ойлойм эч бир маселе жаралмак эмес. Анан эми ар ким каалагандай кийинет. Болгону ошол кийингендер ошондой кийинбегендерге жакпай атпайбы? Маселе ошондой болуп атпайбы? Назира айым, эми бул талкуубуздун акыркы суроосу болсун. Коомдун баягы өтө эле исламдашып кетүүсү баягы улуттун келечеги үчүн бул коркунуч жаратышы мүмкүн деген ой пикирлерге кошпосузбу? Биз өзү абдан түбүбүз, мен дагы бир жолу ошону жана айттым, өзөгүбүз өзүбүздүкү өтө бекем, өзүбүздүн уңгубуз бар, муну эч ким тана албайт, тарыхыбыз терең, биздин каада салттарыбыз кенен, тилибизде, жадыбызда, эсибизде канча бир эмне деген кылымдар бою сактап келген манасыбыз бар. Маңыздуу элдердин бири болобуз, аз санда болсок дагы. Ошон үчүн маңызы бар, өзөгү бар эл эч убакта жоголбойт. Мен ойлойм, боорэким биздин жерге далай суфийлер да келип атат, ар түрдүү багыттагы баягы ар кандай агымдагы диндин өкүлдөрү да келип атат. Бирок менин билишимче Түркияда деле, башка ислам мамлекеттеринде деле ушундай өттө берилип кетүү, өттө исламдашып кетүү этаптарынан өтүшкөн. Ал ошол бир табыгый этап. Ошол этаптан биз өткөндөн кийин манасы бар эл эч убакта жоголбойт. Эгерде ислам бизди жарыга алып келсе, эгерде ислам бизди жакшылыкка сүйрөсө, эгерде биздин элди оңдосо, биздеги криминальный слотка, хрониканы алыш керек, салыштырыш керек. Мына аянтка чыкканда, курман айтта, орозо айтта биз көрүп атабыз, эмне деген эл толкуп келип атат. Бирок ошол эле учурда биз 90-80 жылдардын статистикасын жүргүзүшүбүз керек. Исламдашуу биздеги кылмыштуулукту, биздеги терс көрүнүштөрдү азайтып атабы, жоготуп атабы, жокко чыгарып атабы, өзүнүн бир кандайдыр жакшы шарапатын киргизип, эгер киргизип атса, бул илимий иликтөө керек, илимий иликтөө керек, өтө маанилүү иликтөө керек. Мисалы үчүн ошол эле 91-ci жылдарга салыштырганда азыр статистика турат да, криминальный статистика турат, тарых турат, ошонун баарын алып алып баракташ керек. Мына азыр мына ислам дининде 90% деп атабыз, эми баягы эсептеп аткан киши жок. 90% деп айтып аткандан кийин азыр кандай статистика? Эгерде киши өлтүрүү ошол эле боюнча болсо, уурулук ошол эле боюнча болсо, мектептен көп мечиттер салынып атат, эгерде кылмыштуулук ошол эле боюнча болсо, анда суроо туулат. Бизге анда бул диний агымдарга кирүү, өттө диндешүү анда бизге кандайдыр бир деңгээлде кандай таасир берип атат деген суроо туулат. Элдин жок болуп кетиши боюнча жанагы маселелер, бул биз жок болуп кетпейбиз, эч убакта манасы турганда биз жок болбойбуз. Бирок бирине бирин каршы койбош керек. Исламды дагы, ислам динин дагы жаман көрсөтүп аткандар бул чала молдолор. Жанагынтип бир этегин үзөп асып, бир этегин жаза басып, өзү ошол тетекка чейин шалпылдатып паранжа кийип ирээнжитип аткандар. Ислам дининде таза жүрүү, таза болуу шунчалык милдет катары, парз катары жүктөлөт. Эгерде ошолор жакшынакай таза кийинип, таза жүрсө, мен ойлойм мындай маселе болмок эмес. Маселенин баары өздөрү беш маал деле айрымдар намаз окубайт, ошол динди деле туура түшүнбөйт, китепти деле билбейт, өзүн деле жакшы тааный элем. Ошол өзүн тааныбай туруп, анан чоң китепке, ыйык китепке кол салып, чала була бирдемени угуп алып жасап аткандан болуп атат да. Агартуучулук, агартуучулук, агартуучулук. Баягы Ленин айткан учиться учиться дегенди, еще раз учиться деп айткан осуятын аткарсак эле ошол. Биз деген өтө караңгы, караңгы жерди ошентип дин каптайт, динден башкасы каптайт. Биз кичине мындай баарыбыз караңгы болуп атабыз, чылкый караңгы болуп атабыз. Анан агартуу иштери жакшы жүрсө, Курандын өзүн туура түшүндүрсө, Курандын өзүндө дагы бир жолу кайталап коеюн, сакал жөнүндө кеп жок, паранжа жөнүндө кеп жок, ушуну
Din алымдары ачык айтса, мен ойлойм, маселе жаралбайт эле. Назирайым, чоң рахмат бүгүн ошо бүгүнкү маанилүү жана маңыздуу маегиңизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандар эсине сала кетсек, бүгүн биздин маегибиз ошо санаага салган сакал маселеси, Жогорку кеңештин депутаты Шарапаткан Мажитованын демилгеси боюнча талкуу болду. Назирайым, сизге ишиңизге ийгилик, убактыңызды бөлүп биздин эфирибизге келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга дагы жолу эскерте кетсек, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыга бермекчи, баарлаша бермекчибиз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Рахмат чоң. Чоң рахмат, сиздерге дагы рахмат.